Туугандар, ассалому алейкум. Амансыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Сиздер Тез Кабар каналын көрүп жатасыздар. Биз Дубайдагы саякатыбызды улантып жатабыз. Өзүбүздүн топ менен Дубайдагы Борбордук паркка келип калдык. Дубай паркка. Дубай парк экен. Азыр буюса, бул жер тууралуу Саша өзү айтып берет. Саша, мы приехали в Дубай Parks and Resort. Здесь на территории находится 5 тематических парков. Legoland, Riverland, это аквапарк. Ага. Болливуд и Motion Gate, это аттракционы. Ага. И также на территории этих парков есть отель Лапита. Ага. Когда гости проживают в этом отеле, для них пользование парками бесплатно. Ага. Так, түшүндүңүздөр бе? Биз азыр бир транспортко отурдук. Общий, бардык бир группа. Кыргызстандан келген. Бардыгыбыз Кыргызстандан келдик. Бул жерде бир эле Александр досубуз Украинадан келген. Так, жакшы. Дөңгөлөктөрүн көрүп койгула. Так, даярбызбы? Аягында кетип атканда жакшы экен да. Только там, если захотите купить что-то покушать, то там так. Кандай. Алсайт мырза. Ушундай парктарды биз Кыргызстанга, Ошко, Жалалабадка, Бишкекке да курсак болот, э? Кудай бирса, азыр парктардын ичине кирип көрөйлү биринчи. Мен ойлойм, 36 теңгеде болсо дагы өзүбүз тийиштүү курсак албетте болот. Шаарды өнүктүрүүнүн гем планына киргизип, бизде эми Ош шаарында ала турган болсок, Ош шаарында парковый зонабыз аябай эле сонун да, билесиз да, бизде эмеден баштап Шанхай Сити деген гостиницанын алдынан баштап берки базарга чейин аябай чоң территориябыз бар. Токтогул Навай парктары. Азыр жанакы арендага берип атпайбызбы частный секторго? Колдон келишинче биз эмне бир проект кылып туруп эле максималдуу түрдө мындай өтө бир чоң нерсе жасасак болот да, ошол эле кичи пулдун негизинде деп коет жанагы государственный частный партнерство негизиндечи. Кудай буюрса ошол. Мен ойлойм, ошо баягы бизде атайын жашылдандыруу деген ишканалар бар, ушул көбүрөөк келип ушул аналогичтүү работаларды көрүп таанышып алса менимче туура болмок да. Таанышып кетсе жакшы болот. Жакшы болмок. Так, жөө эле жүргүлө деди окшойт, а? Жөө эле киргиле дейт. Кана жүрүңүздөрчү, көрөлүчү. Так, бул жерде биз үчүн азыр тур компания бардыгыбызга билетти алып коюптур. Сколько стоит вход? Один человек. Сейчас у Елены спросим, там цены меняются. Тут зависит от того, какой вы хотите выбрать парк и насколько. Тут обычно вход на целый день. Вы билет покупаете, можете находиться на территории парков целый день. Есть, допустим, билет в один парк, а есть во все парки. Есть билеты на 3 дня, они будут дешевле. Разные пакеты. Да, поэтому, ну, в общем-то, стоимость не маленькая. Чинник-то? Түшүнүктүү, уктуңуздар. Саш Александр досубуз аябай жакшы түшүнүктүү айтып берди. Азыр биз өзүбүздүн топ менен кирип баратабыз. Сиздер да карап туруңуздар, балким өзүбүздүн шаарды өнүктүрүүнүн же айылды же райондо өнүктүрүүнүн гейм планына ылайык. Бул жерден дагы үйрөнө турган көп нерсе бардыр. Акчыч. Орва э, орва. Мына караңыздар, кирип баратабыз. Мына Дубай паркы. Мына мынтип бадырактар пышып турат экен, бадырактар. Көрдүңүздөр? Биздин жайдары гибрид макалар го. Жакшы, музыкалар коюлуп турат экен. Бул музыкаларды кандай кылар экенбиз эми? Ортосунда бассейн каналы бар экен. Көрдүңүздөр мына? Паркты. Укмушпу? Абдулла досум ойноп атат мына. Мына. Аябай. Жакшы. Жүрөбүз. Нет. Запись кетип атат. Көрдүңүздөрбү?
Бул парк аябай чоң экен туугандар. Мына жерде отуруп эс алганга болот окшойтчу, отурганга болот окшойт. А отурганга болбойт дейт. Көрдүңүздөр? Отурганга болбойт экен. Просто кооздук үчүн эле экен да. Так, астырак басып өтүп кетейин а. Кандай дедиңиздер? Жаш балдар менен келиш керек экен да бул жергечи. Үйдө менин балдарым көрүп алып эми соттойт го. Караңыздар. Мунун ичинде да бир нерсе бар менимче. Анти балдар менен келиш керек да. Кайсы жагына эле кетип атабыз биз, кайсы жагына алып кетип атат өзү. Просто кирип эле айланып чыгат окшойш. Мына Wi-Fi бар экен бул жерде. Ва, машалла. Музыкан койсоң? Hello. What's your name? Mario. Yeah. Oh, mashallah. My name is Atakul. Atakul. The Kyrgyz Republic. Mashallah. Давай. Муна столду карагыла. Чоң стол экен. Тетиги прожектор окшойт, чоң прожектор экен. Эмне экен бул жер? Парк. Оху! Парк. О, нар жакта турба. Биз али паркка жетелек экенбиз туугандар. Даже паркка жетелек экенбиз. Хот-дог стейт. Хот-дог парк экен эле. Мына. Салам алейкум. Ха, машалла. Жакшы. Бул эмне болду экен? Жүргүлөм. Өтөлү. Бул жагы парк мына. Паркка келе жатабыз. Дубай парк деп ушуну айтат экен да. Идеальный, өтө чоң парк экен. Караңыздар, какыраган чөл деген менен мунун баары мына колдо жасаган. Өстүргөн, өндүргөн, жашылдандырган, жарыктандырган баары бар. Мына музыка ойноп турат. Красавчик. Алия. Улан Мырза, Оболбек Шейх, Абдисайт Мырза сүрөткө түшүп жатат. Бул жакта кыздар. Баратабыз. Мына дарактардын түрлөрү аябай көп экен. Мол эмне? Мол эмне мо? Айнек аралашкан, короче. Азыр. Музыкасы эле сонунго ойноп киргендейсиң. Мага мусорный бактар окшойт, по-моему. Бул эмне азыр? Пуш дейт го. Эмне болду бул? Мына машинаны карагыла. Бирди Оштого паркка алып барсаң ушундан. Аябай сонун болот го. Мошун экен да. Ассаламу алейкум. Мына дөңгөлөгүн карагыла. Сонун. Дискасы. Караңыздар. Укмуш экен го. Сонун көрүнөт экен да. Такси экен бул. Такси. Мына парк информейшн дейт го. Кыскасы биз азыр могул жерден кирип баратып экенбиз. Ушул жерден. Могул жерде экен азыр. Мына. Дал ушул жер экен. Көрдүңүздөрбү? Эми паркка кирип баратабыз бизчи. Эми. Бизге билет алып келди. Смотрите,
Kaysi bir yerlerge kirgenge gana mümkünçülük var iken hazır. O şen tip düşündürü vatat az görüyoruz da. Biz kirdik içkerge. Biz dört görüştü tuğundar. Şu yerden atayım poston giretirken biz. Buna karakla. Karanızlar. Kızıktı karanızlar. Sıratka tartıp duruşat ke mi dedi? Talabat Karağınızlar, tuğandar. Susunduklar var. Kim üzerde? Hello. Sosyaldık distansiyanı 2 metreden saktağıla dök. Karağınızlar, kanday son. Alacaklar, mamalaklar tıratko. Mamalaklar. Yes. Karagla mına, mamalaklar. Lay here. Ha. Karagızlar. Karaca bulda bir oyun ekende parkta kızık dur. Bunlarda köyünce şu İngiliz dilinde sülöge tura geledikken İngiliz dilin vardığı üzüren şüz gereken tuğanda Orus dilin bu yerge kegende toktap kaladıkken Orus dil Aeroporttan samolyotka oturgandan kiyinle Orus dili toktaydıkken Tak işte İngiliz dilinle hareket kılışırız gereken de Mon gate dedi Dreamworks set. Uşun içinde bir kızık nersi var oşet da. Bunalar qarağla. Ayva yaxşına qılıb yasab köstürüb qoydur. Buna. Qarağızlar. Buna multfilmdə qahramanlar şu yerdə ekan. Multfilmde kahramanlar bilesler mi? Buna. Vay, hem ne de multfilmde değil mi o? Ayağı kızık duğu. O, kara kola. Butların kara kola. Vay, sınıp kalan kanatını biliyorsun o. Buna, karanızlar. Uqmuş. Ay ay bunu bir yerge day. Jaqşına qılıp jasap aylanasını tosıp qoydur. Bu filmde qahramandardın birisi. Oo, menin dosum qoy. Şirek, assalamu aleykum. Qarağla. Şirek. Qanday anan? İşler jaqşı mı? Qoldordu qara.
Körak jeb olgansımı deyindir. Va. Молодец. Panda go, panda. Менин панда досум го. Карагыла мына. Мага ошо бул блогер болуп кеткенмин эмне беле. Колунда фотоаппараты менен. Сен да көбүрөөк жеп алган окшойсуң, а досум. Аябай сонун жасап турган мындагы. Мына балдардын жомоктогу мультфильмдеги каармандары. Көрдүңүздөрбү? Оо, Алекс. Алекс. Билесиңерби Мадагаскар деген мультфильмде? Мадагаскардагы мультфильмдеги каарман го, Алекс. Алекс да. Ой, Алекс. Кандай анан? Мен бул жака келип калдым. Мына кел. Мынанын ичинде эмне бар экен эми? Балдар, көрүп атасыңарбы? Ата-энеңерге айткыла. Дубайга барып келели, Дубай паркка барып келели деп айткыла. Дубайга, Дубай паркка. А, биягынан кирет экенбиз. Бул жагынан кирет экенбиз. Охо! Магазин го бул жагы өзүнчө эле. Бул жагы да магазин экен. Охо, мына каармандар. Мына каармандарды караңыздар. Шрек. Аяш ко, аяш. Мына. Бүт мультфильмдеги каармандар. Караңыздар мына. Бүт мультфильмдеги каармандар мына. Черепаха турат. Барын таанидыңыздарбы? Мына тириктин отурушун карап кой. Чыгалды. Мадагаскар. Ма. Эшек турат го бул жерде. А, жакшы, жакшы. Ма, Фиона киргенде эле Фиона тосулат экен да. Так, Шрек дейт, оң жакка кирет экенбиз. Бул жагы Шрек дейт. Караңыздар мына. Дубай парктын ичи. Мына укмуш го, э? Коркунучтуу го буягы. Мынакы. Буяка өткөнгө киргенге болбойт дейт. Көрдүңүздөрбү? Жомок жомок кылып жасап коюптур. Мына Шрек. Шректин жашаган жерлери го. Шректин жашаган жерлери экен да, мага Шректин үйү турбайбы мына? Дарактын дүмүрүнүн тамырынын астында. Ичине кирсе болобу экен? А, тосуп койуптур. А, буягы лабиринт экен. Лабиринт. Жакшы мына. Балдар менен келип мынтип ойноп атышат экен. Мына жерде лабиринт экен. Көрдүңүздөрбү? Мына кел. Мына жомок көзүнчө эле жомок жомок жомок. Ушинтип жасап койуптур дей. Там бердим бул дубайлыктаргачы. Там бердим. Оо кара дүмүрлөрүн жаткандарын. Я өзүнчө эле бир башкача. Чындап башкача экен көрдүңүздөрбү туугандар? Так, драгон дейт. Дракон экен буяга. Башка жагына кирип келатам азыр. А жана Мадагаскар деген жазуудан ушул жактан кирет экен да. Дракон, бул жакта дракон бар экен, дракондор. Азыр көрөсүңөр азыр. Мына Кыргызстандан келгендер. Мына дракон э. Ух ты. Адамдар үстүндө ойноп жүрүшөт го. Мына караңыздар. Тетигилер айланып турат. Ылдыйда да жүрүшөт адамдар.
Karanızlar. Korkunuştu ki ne bir karaganda. Kaysı düğüne gökelip kaldın deysin de. Karagalı onaların aylan turganlar karasar. Kaysı bizim zamanga çeyinki kaysı kılımga gelip kaldık hazır biz. Evet üstünden aylandırıp bir katar aylandır atken. Oy oy. Bulcağını karagalı. Kaysı zamanga gelip kaldım ben. O zaman buna karabildir durat. Bulcağın acil ölçü. Ha bulcağda magazin iken. Şu yerde hatay magazinlerde uyuşturup koytur içinde. Karanızlar ey. Karanızlar, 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 tuğandar. Drakon. Kire vereyim mi? Korkmayın bu. Kire vereyim, ne korkmayın öyle? Ayağına, bu şeyin öte vereyim mi? Ucuz çıkmayı mı aldım lan, ucuz. Ucuz çıkmayı mı? Vay! Bak kuruşu gel. Üstünün zilo et lan. Yaşmalılar dersiz gel şiraya gel ne bir gel. Mallar dersiz gel şiraya gel ne. Ha o üstünde cırıt cırıt koy. Ayağından düştü genalar. Ben drakondor ucuz duracaktan çıktım hazır. Bir yana girince Madagaskar deydi. Hayırlı bayağı kıcaktan çıktı, bayağı kıcaktan çıktım o şey. Başım da eğlenip kaldı. Ha bu da başka başka çatır vay. Bana ki kızık. Ha kafein yası varken bulacağında. Kafein yası varken. Bana. Patologun büyüklüğün patsvetkaları karanlıkları. Ulan içinde ne var gene? Ha bayağı yerden uşaktan girse olot gende. Gördünüz sonra? Mallara çıkıp aylansa olot okşayt mı? Atraksiyon dur gene. Sonra. Ne dek? Tuzağa girdik hem lazım. Sıcağa girer için emni var genel görüyoruz az. Bu labirint turba ya. Özüm çeler, ulaş kaçar. Ha kabar atam ya. Poizga gelip kaldık o. Şunlarla cumok ya. Parktın cumokta o da yeken düğün karanızlar. Ha, cana kadar yok. Tuz yerden çatırmayız bu. Come on. Ha, sumkalarını kaldırış gerek tek. Ulaşsın. Dur bir gün. Ha. Koyup koyun. Aba. Tamam hazır. Size de bir nesil otur atak şey. Gereği yok mu? Ha, onda gereği yok. Tartmasam gereği yok. Tamam. Tamam, sunkar verin.
Sumka nazar bana. Ya. Sumka online. Sumka, sumka, sumka. Так, тартуга болбойт дейт. Опасныйрак ошойт. Мен лучше арка карап кайтканым жакшы экен. Так, аяк менен келдим мен. Узак менен келдим ошойт, а? Так. Тартуга болбосо анда зачем чыгып мага турабы убакыт кетирип? Узак менен жүрө берейин. Кайра аркага кайтып баратам. Так. Өзүнчө эле бир адреналин экен бул жактагычы. Лабиринттер аябай көп. Уже тердеп чыктым мен. Айланып жетишпей атам да. Маска тагып алганмын, үнүм тунук эле чыгып атабы. Кайра сыртка чыгат экен, дейби? Ha, ooo üstünde aylanıp cürüp durma ya canaklar. Ha trik. Ayakta cürüp dese uşakta aylanıp cürüpken de üstünde. Üstünü aylanıp çıkartırken. Tamam bundan dakika girer içeri mi? Bu dakika girer içeri bu dakika. Ооо. Мунака ухмуш. Мунака ухмуш. Мультфильмдеги каармандар ушул жерде турбайбы мына. Панда да өзүнчө бир башкача турат. Караңыздар. Жомок, жомок, жомок. О, ортого түшчү мына лабиринт менен өзөт экен да. Мына караңыздар. Ва! Оно ортого отурып алып, секин айланат окшойтму? Пиалкаларга отурып алыпчы. По-моему, айланат экен да орто отурып алып. Балдар менен келген аябай жакшы экен да. Dubai Park деп коёт экен да бу жерде. Так, кайра баягы жомок каармандарды күтүп алган жерге чыгат экенмин азыр. Ошол жерге чыгып, кайра нарагына башка жагына киребиз. Алыстабай туруңуздар. Бизди көрүп туруңуздар. Мына. Туугандар, көрдүңүздөр баягы жомок каармандары шаркыратма. Ушул тирүү болуп калса азыр а. Ушундай атакыл. Үстүмө отур, Дубайды бир айландырайын деп калса. Көрүпсүздөр да. Түнкүсүн аябай укмуш болсо керек бул жерчи. Мына корпуска да кирип көрөйүнчү эмне бар экен а. Бул жагына да барып көрөйүнчү. А нарак менен өтөт экен. А, бияқта намаз окуш керек экен. Мечит бар экен бияқта. Стрелка көрсөтүп койуптур. Мына жакта да чоң аттракциондор курулуп аткан окшойт. Мунанын ичинде да бир нерсе бар да менимчечи. А, адамдар кирип чыгып атат го, көрөлчү ушул жакта дагы. Ушул жакта көрөбүз азыр. Эмне бар экен азыр? Кызыктын баары ушул жакта болушу мүмкүн. Бүт стрелкаларды ортого коюп коюптур. Каякка барсаң эмне бар? Полностью жазылып турат экен. А, жабык экен да? А, биздикилер аны. Жабык экен, жабык экен. Эй, жабык экен, кайта бергиле. Тетиги жакка да аз киребиз бирок. Давай. Давай туда заходим.
деп музыка чыгып турат экен да, колонкаларда көрдүңөр? Аа, кызыктын барып ушул жакта окшойт. Бая чоң аттракциондор ушул жакта окшойт. Азыр кирелич ушул жака. Эмнелер бар экен, азыр көрөсүздөр азыр. Так, мына келет алыбыз туугандар. Самолет кетип атат. Бул жерде ушундай экен. Коз карандар го, коз карандар. Аа, балдар ойноп атат. Узакта эмнелер бар экен? Буякта кофейня бар экен дагы. А, мына жерде да аттракцион бар турбайбы? Нары бери ойнотот окшойт, по-моему. Я өзүнчө бир зона экен да. Үстүнө чыгара турган зона экен да. Дөө тиги жака киргизип чыгарып. Бул жагын караңыздар. Бул жагы да өзүнчө бир зона экен да. Кетти, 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 кетти. Этият болгула, этият болгула. Өзүңөрдү жоготпогула. Кыздар даярсыңарбы? Уланыка даярсыңбы? Конечно. Кеттик мына, отурдук азыр аттракционго. Аз кеттик азыр. Кара туруңуздар. Жүрөгүңүздөр түшүп калбасын. Кеттик, бисмиллах рахман рахим. Так, мынаны кармаш керек экен, мынаны ушуну кармаш керек. Кармадык. Кеттик кана. Кеттик, кеттик, кеттик. Подъемдар разгонду жоготпай чыгып баратабыз. О, наркыга. Ошого чыгабыз азыр. О, наркыга. Кеттик, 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 кеттик. Кеттик. Aşağı kısmı olmadı ki lan. İkincisi de geçtik buna. İkinci yol aylan az. Evet, cüdokter çayında mı? Çayında. Tam malatı. Kırgızın kızları. Cürek tüyü olat ne güzel. Gettik daha ikincisine get tutarız. Oo, narkıga çıkışım gerek de. Gettik buna. Gettik, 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 gettik. Bismillahirrahmanirrahim. Cünadık buna. Vakti. Ay ay. Kan çınadı genel bunu. Bol değil mi? Daha başka cagına gelip kaldık. Balık var mı ki? Ha, mayda balıklar cüret. Biz hazır Kırgızistan'dan gelgen top çaçıran dolup gettik. Ar kim ar jakta jüret hazır. Bir saatti belgilep koydu. Büt aylanıp kalagan jagıngarda da jürüp saat 5:30'ga gelip kalsaŋar boldu avtobusqa dedi. Makul bolduk, aylanıp jürös.
Uzak magazin ekan. Açkiler. Aa, yaxşı. Oo. Köp nərsələr var turbay va? Nə deyit? Bu yerdə magazinə çıxdım giriş kerek. Ha, naraqdan giriş kerek deyil. Бул жагында лабиринт койтуш. Негизи очерит менен киргенге жакшы экен да. Ушуна кылып койш керек экен өзү. Лабиринт. Киргенинде эле башкача музыкалар башталат экен да. Бияктачы. Ne var ekan özü? Ha, su menen nar berip jüret okşoyuz da. Ha, mına minti aylanıp kele turbay. Az biz de buna oturas. Ketti. İndiya'dan gelgenler aşık. Tak oturduk. Remender takla. Remendi. Az cennetik buna. Oldu mu? Ya, хорошо. Ага. О. О. А карап кем зем муну менен? О, үстүнө чыгат окшойсуз, а? Улар ака кандай жагып атабанан? Сонун кам. Сонун. Күтүлбөгөн эмоциялар келип атат. А бул эжекебиз Нургүл эжекебиз. Кайсы тур компаниялы? Элянур. Элянур тур компаниясы. Эгерде Дубайга же башка мамлекеттерге барыңыздар келсе, Элянур тур компаниясына кайрылсаңыздар болот. Телефонду этият кыл, телефонду. Мал жогору алып чыгат экен да, эскалаторду. Бияқты қараңыз, арқаңызды қараң, арқаңызды. Вау! Бұл жақта Ақбұра, Ақбұра. Кетті мынау. Ақбұра дариясында. Мына. Уа! Уа! Уа, кетті ғана. Please make sure you're not using a mobile phone. For your own safety. Кетті. Не, микрофон дать тос. Алия. Please use your mobile phone to see this beautiful place. Oh my god. Во. Ошо, башка дүйнөгө келип калгандай эле болот, мен. Welcome to Dubai. Karağız abına. Bunu kanda get otkan. Wow! Yatsı, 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 Oh! Kızık eken ha?
Aa, kızıklı oldu. Akbura'da şuna uyuşturup koşuyorduk da. Please make sure you secure your mobile phone. Mobile phones are not allowed on the ride. Buna Dubai. Evet, iki yerde de başka atraksiyon var ki. Adamlar yukarıya çıkıp kayra düşüp atışat. Ya Abdullah ne var eken? Ne eken he bu? Oyun eken. Garanti veriyor, garanti. Antken de oynuyoruz kere eken bunu. Evet, ses tut. Var. Ha, bir neyse taş taş gerek bugün. Top. Top. Aaa. Aa, hoşun değilip çıkış gerek durma ya. Kançalık köyüse priz verse gerek değil mi lan mamalaşkalarından? Dirham. Ya dirham. Yek ön alsa 30 dirham değil. 40 de var. Aa, yok. Bu biz için kızık duymasam, ballar gelse çaktı da. 40. Tamam, buna kalk, ayaktan çıkart gene. Ya. Uşağa bir çıkıp düşük yere gel ha. Görüyor musun ha? Karaca hazır kız yeri, çakmadım ağa. O çürt köyken. Yaktarın ne olup gitti? İstari çizgi zona kop ya. Niye ki ne bulacağım? Bulacağım da önce bir kızık mı diyeyim de? Görüyor musun? Fast dedi. Korkunçtu zuhuklar görürken de. Ne oldu ki abi yerde? Bu nerede daha bir nesiller turat? Ana. Para mı? Aa. Ayağa çıkardı kim? Bu? Juan? Aha. Robert Juan. Ha, var, ulan, var. Özüm çalışsın mı dedi? Ova dedim. Ha, karat kem nazır hem özüm çalışsın. Bize kabaratık şeyim de. Kepkan ne kadar? Kamera not allowed. Kamera? Not allowed. Foto not allowed. Ha, no? No. Ha, onda gene video. No. Rahmat. Şükran. Kamera ben tartpa dedi. Bol boy dedi. Anda rahmat. Ben vaktimi getirmeyim ama böyle koyun yakışı. Dura. Düşüp. Özüm öyle görmezsen sizleri de görsünüz. Şimdi gerek de ben. Dura. Kayra sırtka çıktım. Ya. Krasavca. I love you dedik o. Kanday. Hi. Ay malades. Azama tekene köten. Karakla. Formalar karakla. Formalar.
Балдарга жалынды ысык салам айтты балдарга.